Өлкөдө 2020 жылдын 10 январында президенттик шайлоо менен кошо Конституцияны өзгөртүү боюнча референдумда болушу ыктымал. Коомдук талкууга коюлган баш мыйзамдын оңдоп түзөтүүлөр киргизилген жаңы редакциясында президенттин ыйгарым укуктары кеңейтилип, ал бир эле учурда аткаруу бийлигинин да башында турары көрсөтүлгөн. Өкмөттүн курамы менен түзүмүндө өзү аныктайт. Баш мыйзамга мындай өзгөртүүлөрдү киргизүү Жогорку Кеңештин 80 депутаты тарабынан демилгелегени жарыяланды. Биз сунуш кылып аткан Конституцияны өзгөртүүдө жаңы конституция болуп калды, өзгөртүү эмес. Бул конституцияда президент, премьер толугу менен жоопкерчиликти мойнуна алат да. Ал жердеги экономикага дагы тышкы ички саясаттардын баарына толук жоопкерчиликти ошол жакка алып атат да. Анткени себеби бир эле аппарат менен баягы президент вице президент эмес, премьер боюнча калып атат, бирок аны дагы азыр талкууга коюлду. Баш мыйзамдын жаңы долбоору коомдук талкууга чыгары менен түрдүү пикирлер жаралды. Андагы айрым беренелер коомчулукта кызуу талкууга алынып, өлкөдө авторитардык бийликти орнотуу жүрөөр айтылууда. Ал арада жаңы долбоордо демилгелеген айрым эл өкүлдөрү да өзгөртүүлөргө каршы экенин билдирип, кол койбогонун айтып чыкты. Депутат Эмил Токтошов да 80 депутаттын катарында экенин социалдык тармактардан көргөн. Ушул долбоорго автор болуп калганымды мен кечинде соцсеттерден окудум. Мурда күнү Жогорку Кеңеште бир топ депутаттар Конституцияны өзгөртүү демилге тобуна кол топтоп жатышканын билдиришти. Мен парламентаризмди жактоочу катары ушул процесске катышуу ниетинде кол коюп бергенмин. Бирок кечээ Жогорку Кеңеште ушул топтун мүчөлөрүнөн мен долбоорду сураганымда мага даяр долбоорду көргөзүштү. Мен дароо эле макул эместигин айттым. Саясий серепчи Айданбек Акматовдун айтымында жаңы долбоор мамлекетти өнүгүү жолуна эмес, тескерисинче артка түртөт. Ал жаңы өзгөртүүлөр бир адамга жагынуу үчүн жазылганын айтып, эгерде жаңы долбоор кабыл алынса, анда өлкөнү Түркмөнстандагыдай абал күтөөрүн белгиледи. Парламенттин ролу абдан төмөндөтүлгөн. Ошол Текебаев айткандай, түркмөн башынын бир халк маслагаты деген бир жыйыны боло турган, ошол мамлекет башчысына кошомат кылып турган. Ошонун сыңарындай бир курултай деген бир институт түзүлө турган болуп тур. Анысы кандай түзүлөт, эмне болот? Алардын баардыгы кийин закондор менен деп тур, бирок Конституцияга 7-нчи статьясына киргизилип тур алардын баардыгы. Булардын баардыгы абдан ошол халк маслахатын элестеткен бир орган болчудай болуп жатат. Жаңы конституциялык долбоордо элдик бийлик катары элдик курултай институту киргизилген. Аны кеңешүүчү, консультативдик жана координациялоочу орган катары бекитүү каралган. Ал өлкө башчынын демилгеси менен чакырылат. Бирок юрист Кайрат Осмоналиев курултай институту көз карандысыз болуш керек дейт. Элдик курултай институту киргизилип атат. 7-нчи беренеде аякта элдик курултай президенттин ошол демилгеси менен чакырылат экен деп жазылып турат. Мен ойлойт элем, анда бул эмне президенттик курултай болуп калабы? Анда болбош керек. Бул эгер биз чын эле киргизип алсак ушундай институтту, бул курултай көз карандысыз болуш керек. Биринчиден, экинчиден бир жылда минимум чогулуш керек да. И албетте президентке да ушундай укук берип койсок жаман эмес деп ойлойм да. Учурда коомдук талкууга баш мыйзамдын баштапкы варианты гана чыгарылган. Акыркы вариантка талкуу учурунда айтылган сунуштар да киргизилет. Жаңы долбоор коомдук пикирлерди эске алуу менен оңдолуп, кайрадан иштелип чыгат. Эгемен Кыргызстандын алгачкы баш мыйзамы 1993 жылы кабыл алынган. Андан бери ал 9 жолу өзгөртүүгө тушуккан. Талгүл Ирматова, Арген Молдалиев, 5-канал.